Кандайсыңар, достор? Биз «Үмүт», «Надежда» реабилитационный центрге келдик. Өзүңүздөр билгендей эле, Бакай банктын «Дари добро» акциясы жыйынтыгы келген. 1 818 000 сомдон ашык каражат которулду. Ошол каражат кайсыл жакка жумшалып атканын көрсөтөбүз. Сейчас мы начали спальных комнат. Полностью демонтажные работы ведутся. Полы меняем, потолки, все полностью будет демонтироваться. То есть, получается, уже детки могут заехать до января, да, до Нового года? Да, мы планируем, чтобы в январе Классно. наши дети въехали. Көп жери чирип да кетиптир. Азыркы учурда бул жака теплый пол төшөлүп, асты жылуу болот экен. Здесь это ванная комната. Полностью мы меняем систему отопления, мы ее выносим, дабы чтобы детям было как бы безопасно. Бул жактын баардыгы демонтаж болуп алынат. Негизи бул үй эски үй да, ошол себептен ушу потолоктору дагы низкий да. Стройка аябай укмуш жүрүп атыптыр, поэтому, друзья, пожелайте нам удачи. Огромное спасибо Бакай банку за такую возможность. Огромное спасибо Эрмеку Бекзаде и всем участникам, кто участвовал, кто голосовал. Для нас это огромная возможность для наших деток улучшить их условия, чтобы они жили в теплом, уютном доме со всеми условиями. Для сотрудников тоже, чтобы они могли полностью оказывать помощь нашим ребятам, сиротам, которые здесь проживают постоянно, на постоянной основе. Ооба, чынында Бакай банкка чоң ыраазычылык билдиргибиз келип атат биздин үй бүлөбүздөн дагы, анткени ушундай сонун благотворительный проекттерди, долбоорлорду баштап, канчалык деген балдарга, мисалы, азыр жылуу, сонун үй куруп беребиз деп атышат. Андан тышкары биздин ар бир катталуучубузга чоң рахмат. Силердин жөн эле добуш бергениңер мына чоң ишке алып келди.